Бу кимден хетке келүүдө керек? Улаганнак ден хетке. Бага балыктар апут бүгүн андатырдыбыт. Бүгүн андатыр күнү. Хасседе түрдүн 4 градус эт атымны. Билеген хүрбеттен эле такс. Данный момент. Ой, бан. Бастакы тугутуга табылып атыбыз. 200 тугутур бат. Эки сой бамут. О, бир бар эбит. Жада. Көрөк кара жакайдак болор эбит. Бу ата курдаган да. Да, вот ондатур. О, кона, каста варда.